Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөөлөт Таштанбегул айтып берем. Саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-да, Facebook-да жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Актер оор абалда ооруканага барса коронавирустан анализ талап кылып кабыл албай коюшкандыгы айтылууда. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Марат Жанталиевден айрылып дагы бир талантты колдон учурдук деп кайгырып турган учурубуз. Кесиптеши белгилүү актер Улан Өмүрәлиев Марат Жанталиев оор абалда ооруканага барса, дарыгерлер коронавируска анализ талап кылып кабыл албай койгондугун жазып чыкты. Анын айтымында актерду Кыргыз Республикасынын президентинин жана өкмөтүнүн иш башкармасынын клиникалык ооруканасы кабыл албай койгон. Оор абалда спецполиклиникага барса албай коронавирустан анализ керек деп эмне деген айбандык. Элмирбекте деле ушинтип коюудуңар беле. Эми эл артисттер, эмгек сиңирген артисттер ошол жерге тиркелген да. Ушунча эмне кыйнадыңар? Аягында чүй больницага кечигип барып калдык. Гиппократка берген ант кана. Мен түшүнөм карантиндебиз. Ал эми коронавирустан анализ бир суткада даяр болот. Эми мынтип аябай кыйналып турган артистке жардам берип койсо болот беле. Депутат же министр болсо эшигиңерди кантип ачканыңарды билбей калмаксыңар. Айла жок, жөнөкөйлүгүнөн улам жөнөкөй. Кичипейил эч жамандык кылбай кеттиң. Маңдайыңызга жазган ушундай экен, медиктерди да түшүнөбүз, аларга да оор. Бирок мынтип жардам берип койсо деген бойдон калдык дейт Өмүрәлиев. Камчыбек Ташиев: «Юн окуяларын кагазга түшүрүп койдум, китеп кылып чыгаруудан кооптонуп турам». 2010 жылдагы июн окуялары жөнүндө китеп жазып, аны элге таратуудан кооптонуп жатканын Камчыбек Ташиев Марал радиосуна берген маегинде айтты. «Мен июн окуясынын арасында жүрүп, улут аралык чырды токтотууга салым коштум. Ошол окуялардын баарын өз көзүм менен көрүп күбө болдум. Мына ошол көргөндөрүмдү көркөмдөбөй, кошумчасы жок болгонун болгондой кылып кагазга түшүрүп, китеп кылып чыгарууга даярдап койдум. Бирок аны басып чыгарып элге таратуудан кооптонуп турам. Китепти жазып элге таратсам, ал кандай кабыл алат деп ойлонуп жатам. Азырынча китепти жарыялаганга убакыт келе элек окшойт. Балким бул китеп менден кийин жарык көрөбү», деди Ташиев. Бишкекте Джордж Флойдду колдогон акцияга бир адам чыкты. Бишкектин Горки паркында АКШ-да афроамерикалык жаран полициянын колунан каза тапкан Джордж Флойдду колдогон акцияга бир адам катышты. Жергиликтүү маалымат агенттиктери кабарлагандай, 10-июнда өзүн Денис Реут деп тааныштырган адам колуна бийликтин зомбулугунун чеги жок деген жазууну кармап, парктагы аянтчага чыкты. Журналисттердин суроосуна жооп берип жатып, ал өзү да Бишкекте күч органдарынын мыйзамсыз аракеттеринен жабыр тарткан учур болгонун, милиция мыйзам чегинен чыкпай иштесүү керектигин айтты. Ошол эле жерде ага каршы пикирин билдирген эки адам чыкты. Алар өз акциясын АКШ-да караны өлтүрүп кетишсе, Бишкекте митинг. Кыргызстанда 13 жаштагы кызды зордуктап кетишсе, 0 митинг деген жазуу менен өткөрүштү. Май айынын аягында АКШ-да расалык теңсиздикке каршы нааразычылык толкундары өттү. Ага 46 жаштагы афроамерикалык Джордж Флойдтун полиция кармагандан кийинки өлүмү түрткү болгон. Бул күндөн кийин Флойдду кармоого катышкан 4 полициячы кызматтан бошотулган. Муунтуучу ыкманы колдонгон полиция кызматкери Дерек Шовин камакка алынган, дейт Азаттык Чекит.орг сайты. Дастан Догоев кызмат ордун Бакыт Шаршембиевке бердиби? Маалымат технологиялары жана байланыш боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Дастан Догоев жумуштан кетүү арызын официалдуу түрдө жазганын өкмөттөгү өздүк булак билдирди. Мындан бир нече күн мурун жалпыга маалымдоо каражаттары Догоев АКШ-дагы Гарвард университетине өткөн экен. Ошондуктан жумуштан кетүү тууралуу арызын жазды. Учурда бийлик анын ордуна IT тармагын жакшы билген адис издеп жатат. Премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев жумушка чыгат, ошондо арызга кол коет экен деген маалымат тараган. Догоевтин ордуна талапкер болуп аталган комитеттин буга чейинки төрагасы Бакыт Шаршембиев сунушталууда, деп билдирет өздүк булагыбыз. Эске сала кетсек, Дастан Догоевке чейин Бакыт Шаршембиев маалымат технологиялары жана байланыш боюнча мамлекеттик комитетинин төрагалык ордун өз каалоосу менен кызматтан кетүү боюнча арызын жазып, анын ордуна Дастан Догоев келген, деп жазат Багыт Чекит KG сайты.
Азыр кучурда да көрсөтүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түзгөрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-да, Facebook-да жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Саватсыз Токтогазиев талкууга түштү. Жаңы демде аталган бирикменин мүчөлөрү өздөрүнүн алгачкы кадамдарын таштады өңдөнөт. Эң жаш лидерлердин бири деп аталган Тилек Токтогазиев аттуу жигит социалдык тармактарда тепкиге алынды. Ал билдирүү жазып чириген парламентти талкалайм дептер. Сен өзүң парламентти чиритесиң. Ушунча саватсыз болуп депутаттыкка эмне бар деген өңдүү курч сын пикир ойлорун калтырышкан. Көрсө Токтогазиев чирип деген жөнөкөй сөздү чирип деп жазып койгон. Анан мындай саватсыздан кандай депутат чыкмак эле деген ойлор ал комментарийлерде өтө көп жолугат. Чын эле депутаттыкка саватсыздар келсе жакшы болбойт ко деп жазат Аргумент Чекиткейджи сайты. Ош базарынан инфекциянын очогу табылды. Карантинге жабылабы. Ош базарында коронавирус жуктуруп алуу коркунучу пайда болду. Базарды карантинге жабылышы мүмкүн. Базарды жабуу маселеси жакынкы күндөрү каралат. Бишкек шаарынын мэриясы Ош базарын карантинге жабуу маселесин карап жатат. Бул тууралуу шаардын вице-мэри Азиз Алымкулов брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында аталган базарда коронавирусту жугузуп алуу очогу билинген. Орто Сай базары дезинфекциялоого жабылды. Анткени ошол базардан да коронавирус жуктуруп алгандар аныкталган деди ал. Ош базарында да инфекциянын очогу аныкталды. Бул маселе жакынкы күндөрү каралат. Эгер ал жактагы ишкерлер бардык дезинфекциялык иштерди аткарып, бетка кийүү талаптарын аткарса, мындай кырдаалдан чыгып кетишет деди вице-мэр. Эскерте кетсек, Бишкек шаарынын мэриясы борбордогу Орто Сай базарын дезинфекциялоо үчүн карантинге жабылган деп жазат Абал Чекит Кейджи сайты. Жол полициясына пародия чыгарган куудулдарды кечирим суратышты. Шордонак сатиралык көрсөтүүсүнүн актёрлору Эркин Чолиев менен Даниёр Хасанов жол кыймыл коопсуздугун кызматкерлерине карата чыгарган пародиясы үчүн кечирим суратышты деп айтылат. Өзбекстан Ички иштер министрлигинин жол кыймыл коопсуздугу боюнча башкы башкармалыгынын сайтында. Башкармалыктын басма сөз кызматы тарабынан даярдалган роликте аталган актёрлор ички иштер органдарынын кызматкерлерин урматташарын, кылыктары үчүн уялып жатышкандыгын айтышып, кечирим сурашкан. Өзбекстанда видео аркылуу кечирим суроо популярдуулукка ээ болууда. Эске салсак, буга чейин белгилүү ырчы Юлдуз Усманова Ички иштер министрлигинин кызматкерлеринен кечирим сураган. Ал эми өткөн жылы бир нече шаарлар менен райондордун жетекчилери да өзүлөрүнүн аша чапкан аракеттери үчүн коомчулуктан кечирим сураган деп жазат Медиа Центр сайты. Жаңы iPhone. iPhone SE-нин баасы бир паста 25% түшүп кетти. Апрелдин аягында Apple акыркы 4 жылдын ичинде биринчи жолу сатыкка өтө арзан iPhone-ду iPhone SE чыгарды. Бул смартфондун корпусу мурдагы iPhone 8-ники. Бирок камерасы жакшыртылган жана iPhone 11-дин кубаттуу процессору менен жабдылган. Россияда 64 гигабайт iPhone SE-нин базалык версиясын 40 000 рубльдан сатууга рекомендация берилген. Бирок сатыла баштагандан тартып, бир ай өтпөй эле бул смартфондун баасы 33 000 рублга чейин арзандап кеткен. Мындай баа менен iPhone SE-ге Android смартфондордун бир дагы башка версиялары конкурент боло албайт болушу керек деп жазат Абал Чекит Кейджи сайты. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган кандуу кыргын салган сепаратисттер эркиндикте аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп, талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз. Siz ben bizim bir mazaklı yaşayışımız gerektiğini bir yerken doğru. Ошто башталган окуя Жалал абадкадагы жетти анда шаардын тегерегиндеги айылдардан эки улуттун адамдары чогула баштаган. Он экинчи июнда Жалал абадта абал туруктуу деп бааланган, бирок 17:50 алгачкы ок атышуу башталган. 21:05 Кадыржан Батыровго таандык делген Кыргыз Өзбек университети өрттөнү баштаган. Алгачкы каза болгон 6 адам жөнүндөгү маалымат тараган. Ал эми 21:40 аскердик бөлүктү басып алышып, анда курал жарактарды жана бир БТРди айдап чыгып кетишкен. 23:35 бул учурда Жалал абад облусундагы Жалал абад телеканалынын имаратын өрт чулгаган.
12 июнь улуттар аралык кагылышууну жөнгө салуу үчүн Азимбек Бекназаров Жалал-Абад шаарына жана Сузак районуна коменданттык саат киргизгенин билдирген. Камалов Айнура, Камалов Максат, Караев Нурматалы, Мамарасулов Абдылашим. Бул ушул окуя күчөп жаткан учурда 2010 жылы 12 июнь күнү шаарда калган кызын алып келүү үчүн шаарга айылдан бет алат. Ошол учурда бул жерде топтолгон жарандардын колуна түшөт. Алардын колунан ажал таап, ал сыяктуу бул жерде 16 адам каза болгон. Кампанын тушунда ушерде мен нүкөмө өзүм бир тууган иниме мыкачылык менен өлтүргөн да. Мыкачылык менен өлтүргөн. Булар төртөө келип, бешөө келаткан, эки да кызы болгон булардан. Дагы жаны классташ кыздары болгон, ушуларды дагы ошо өрттөгөн. Алар жабыртаткан азыркы маалда алар ам кыйынчылыктар жашап атат. Убактылуу өкмөт эмне алдап койду деп деле кичине бир тиенсин бермиш болуп эле тампан бермиш болду да алдап койду. 13 июнь саат 9 Ош Жалал-Абадта набыт болгондордун саны 80 жетти. Алардын 72 Ошто болсо 8 Жалал-Абадта курман болду. Эки облус боюнча тез жардамга кайрылгандардын саны көбөйүп 1066 жеткен. Абал оор бойдон сакталып турган. Өзбек кыргыздарды уюштурган убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү болгон. Эми 10 жыл болду, 10 жылдан бери качкандар, ушуда кылмышкерин кылып кеткендер. Буларды кайта Россиядан кармап келип алып кое берип атпайбы? Кое берип атат. Кечээ милициялар зорго кармап келсе, соттон чыгарып атат. 14 июнь 11:10 бул учурда Жалал-Абадта борбордук аянтка 2000 чукул адам чогулду. Бул учурда дүкөндөр, дарыканалар жана кафелер өрттөнүп баштаган. Убактылуу өкмөттүн мүчөсүнүн төрайымынын орун басары менен биргеликте милиция кызматкерлери Базар Коргон районундагы жарандар менен жолугушкан. Ал эми Ош шаарында абал туруктуу деп бааланып, анда барымтага алынган жарандарды алмаштыруу башталган. 14 июнь 11:24 Жалал-Абадта кырдаал оор бойдон сакталып турат. Сузак районунун ички иштер бөлүмүн басып алуу аракеттери токтотулган. Кагылышууда 6 милиция кызматкери каза таап, 17 жараат алган. 12:10 мерт болгондордун саны 117 жеткенин саламаттыкты сактоо министрлиги кабарлаган. Бекназаров деген бар. Бекназаровдан соң эл чыгып жөнөтүрдү. Эмне Бекназаров Текебаев шөкө неме кылганды шуну? Уюштурганда. Текебаев уюштурган. Акман айылында бир козуну союп алып Бектура санып, бай болуп, булар жатып алышып, көк көздөр 5-6 немелер өлөт. Мунун немесин төлөп коебуз деп уюштуруп, командирский частты маалында кылып жүрүп отуруп алышты да. Ошо маалда эле келип, милицияга келгенде баш кошуп отпойчу, ядан өлбөйт да болчу. Саат 16 Жалал-Абадта элдешүү аракеттери башталды. Облус коменданты Кубатбек Байболов баштаган топ эки клубтун өкүлдөрү, аксакалдары менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп баштаган. Алдым барып өзбек улутундагы туугандар менен сүйлөшүп, ушуну токтото эле деп аксакалдар менен. Бирок ошо карабастан арасында бар экен провокаторлор чыгышып, бизди мындай кылып атат, тигиндей кылып атат. Жана Кадыржан Батыров, мына биздин убакты саатыбыз келди, бизден мынанча процент чыгышыбыз керек деп элдерге от жагып койду эле. Алардын арасында да түшүнбөгөн адамдар бар экен да. 15 июнь абал турукташып, Жалал-Абад шаарынын көчөлөрүндөгү тартипти өкмөттүк аскерлер көзөмөлдөдү. Шаарда абал тынч талаптанууга катыштыгы бар делген 5 адам кармалгандыгы айтылды. 15 сентябрь кандуу окуяны уюштурган деген Азимжан Аскаровго сот өкүмү чыкты. Базар Коргон райондук соту тарабынан 13 июнь күнү милиция кызматкерин мыкаачылык менен өлтүргөн, башаламандык уюштурган деген айып тагылып, 8 кишинин ичинен 5-өөнүн үй мүлкү конфискациялоо менен өмүр бою эркинен ажыратылган. Соттор мынадес чындык кылып чечип койду. Эми дагы 14-4 дагы неме кылыптыр. Право защитер дегенде муну жок кылыш керек да. Право защитер деген нерсе бул биздин өзүбүзчө республика болгондон кийин булар бизге кереги эм жок да. Булар миллион долларды ыргытып коет экен, анан муну актайм деп жүрөт экен да. Эртең чыгарамын, ушуну неме кылам деп. Мына ошо Азиз Абдурасулова беркилер. Кандуу окуянын алдын албаган үчүн убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүн жоопко тартуу каралганы менен азыркыга чейин эч бири жазасын алган жок. Бул көрүнүш жакынын жооткон ар бир жарандын жүрөгүндө турат. Бекназаровду мен Текебаевди гана алып беришке келем ага. Бизди изнемеге эң уюштурган ушу Байболовду гана алып беришке келе. Алиге президент катын Отунбаеваны. Отунбаев ошо Асилбек өлгөндө келип алып жыргатарды ыйлап отурдук ошо жерде. Ошо Асилбек Текебаев Асилбек өзү дистин автомат менен жүрүшөт, уюштуруп жүргөн. Мен өз көзүм менен көргөм. Өзбектерден гол салам деген. Баягы карапайым адамдар өлүп кетти. А байлары, немелери азыр качып жүрөт.
Канду Калабадан 446 адам казы болуп, 2000ге жакыны ар кандай жарат алып, ооруканага түшкөн, ал эми 57 дайынсыз болуп жоголуп, азыркы учурда ондон ашуунунун дайыны билине элек. Мындан улам жакындарын жоготкон жарандар убакыт дарылайт деген үмүт менен жашап келишүүдө. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бактияр Асылбекулу, 7-нчи канал, Жалал-Абад. Ким уюштурса ошолорду бейгүнө өлгөндөрдүн каны уктатпасын, арбагы тынч жаткырбайт. Кыргыз калкым, бир муштумдай биригип, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, ынтымак бололу, бирге бололу. Бул кимдин пайдасына, бизге биримдик ынтымак керек. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-нчи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларында да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-нчи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.